Обычно я прихожу на работу. Мен жумушка дайыма эле ушинтип эрте келем. Иштеги кызыктуу же өзгөчө учурларды тарткым келгенде таң атпай туруп келип, түн ичинде иштеп жаткандарды тартам. Кээде иштеп жаткандарды видеого тартып, соц тармактардагы баракчам аркылуу түз эфирге чыгам. Азыр эч кандай жетти сезбей калдым. Биринчи келгенде ой, аябай сасыйт турбайбы деп аябай жийиркенгем. Бара-бара эч нерсе сезилбей калды. Жибек Бишкек шаарындагы тазалык ишканасынын басма сөз катчысы. Эл көп сындаган, бирок иши ар бир адамга зарыл бул ишкананын жумушчуларынын кызматын отчет сыяктуу супсак жазылган пресс-релиздер менен эмес, өзү көргөндөй сүрөттөгүсү келген катчы. Все работаете, да? Да. Уже заканчиваете? А Ирина где? Она тут. А, не, а, не там, да, хорошо. Ладно. Я здесь работаю уже 11 месяцев. Почти. Мен бул жерде иштегениме 11 айдан ашып 1 жыл болгону алды. Бул мезгилдин ичинде мен шыпырууну, бурчаткаларды түзүүнү, кар күрөөнү, таштанды чилектерди жасоону, плиткаларды оңдоону үйрөндүм. Жазган тексттин таасирдүү жана жеткиликтүү болушу үчүн ушулардын баардыгын өз колум менен жасап көрүшүм керек экен. Ошондо иштин канчалык маанилүү жана оор экендигин шаардын тургундары жакшы сезишет. Маалыматты окуганда да башкача таасир алышат. Ошон үчүн мен баарын өзүм жасап көрөм. Өзүмө да аябай кызыктуу. Ооба, тырмактарым сынат, бирок мага баары бир, себеби ишим кызыктуу да. Да, ногти ломаются, но все равно мне интересно все делать. Они прямо вот в клинике ходят, ломают. Все, таблички надо сделать. Руслан говорил, что повесил. Потом они вот так поднимаются и фоткаются. Вон там, да? Да, вот и ломают дистанцию. Да, хорошо. Около 2 недель назад мы... Эки жума мурун эле ушул гүл саатты жаңыдан отургузганбыз. Бул саат убакытты так көрсөтүп турат. Мына ул гүлдөрдү жаңы эле отургузуп, кооздогонбуз. Азыр эми мына карасаңар гүлдөр сынган кадрда көрүнүп тургандай. Мына ул гүлдөрдүн баштарын жулуп ташташкан. Жол жасап алышып, ортосуна туруп сүрөткө түшүшөт. Кээ бирлери тамыры менен жулуп, идишке салып үйүнө алып кетишет же белекедеп үзүп алышат. Мына дагы бир сынган гүл. Биздин эмгекке мындай мамиле жасалганына абдан күйүштү. Тоже сломан цветок. Очень жалко, что так относится к нашему труду. Каарманыбыз өзү жашаган шаардын иреттүү таза болушу тууралуу ойлонбогон замандаштарынын жүрүм турумуна таң калат. Анан өзүн тазалыкты сактоого тарбиялаган ата-энесине ыраазы болот. По всему периметру площади у нас установлены. Аянттын баардык жеринде таштанды таштоочу челектер бар. Мына көрүп турам, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 челек турат. Бирок эмнегедир жашоочулар же коноктор таштандыларды ушул жакка ташташат. Жашырып таштап да коюшат. Анан калса бул кумтарды тамекинин калдыктарын күлүн таштаган челек айландырып алышты. Жибек түн ичинде таштанды чогултуп, жолдорду шыпырып жууган кызматташтарынын түйшүгүн да жакшы билет. Алардын ушундай ишин тартып, Фейсбуктагы барагына койгон тасмасы далайлардын көзүн ачты. Сначала, когда я только создала страницу на Фейсбуке. Фейсбукта тазалыктын жеке баракчасын жаңы ачканда болгону 2 гана адам жазылган болчу. Алар мен жана жетекчим эле. Шаардын тургундары таштанды жыйнаган, көчө шыпыргандар тууралуу такыр билүүчү эмес. Күн сайын жасалган жумуш тууралуу маалымат жазчумун. Бара-бара биздин ишти билип, рахмат айтып башташты. Азыр ошол баракчага ыраазылык же нааразылык билдирген маалыматтар күн сайын түшүп турат. Арыз жазылса, биз аны дароо чечип, фотоотчет жиберебиз. Нааразы болгон ишти тез оңдоп, өзүбүздүн рекорду да жасаганга жетиштик. Арыз жазылган жерди 4 мүнөттө тазалап, ошол арыз берген кишини таң калтырдык. Ал аябай тез жооп кайтара турбайсыңарбы деп таң калып, рахматын айткан. Спасибо большое, что у вас такая вот обратная связь хорошо налажена. Благодарю.